Саламатсыздарбы, урматтуу Ази Collection аккаунтунун катталуучулары! Мынакей, Ази Collectionга сонун новинкалар келген экен, ошолорду обзор кылып атам. Биринчи көйнөгүм двойка, кыздар, моундай бархат, бархаттан двойка экен, производство Италия, кыздар. Бунун жакасы могул жери моундай тегерек, анан кийин люрекс кошулган материалдан жээк кылып коюптур, лампасы, и жеңинде дагы ошондой экен, мынакей кенен. И кофтанын дагы этегинде дагы мындай экен. Кааласаңыздар, мону түрүп койсоңуз дагы болот экен, мен түрүп койдум. Ал эми юбкасы болсо макси длинада, тоже ушундай жылтыраган люрекс кошулган лампасасы бар экен и прямой кройдо, прямой эмес, кандай десек, трапеция экен, кичине А-образка болуп турат экен, отуруп турганга, басканга удобный экен. Бул стандарт экен, мен 48 кием, 48ден 54, 56-размердеги айымдарга дагы туура келе берет экен, кыздар. А цвет такой серовато оливковый, кыздар, серовато оливковый ушундай экен, ореховый десек дагы болот, ушундай экен. Баасы болсо, кыздар, 7500 экен. Азыр дагы башка түстөрү бар, ошолорду кийип берем, тандайсыздар. Кайсы түс жаккан болсо, бронь кылып, скрин кылып, менеджер кыздар менен байланышып алып калсаңыздар болот. Производство Италия, кыздар.